панкреатит бул уйку безинин сезген иши, анын функциясы жабыркап, фермент жетишсиздикке алып келет. Уйку безинин сезгечинин себептери эмнеде? Себептери ошо биздин туура эмес тамактануубузда, майлуу куурулган тамактарга басым жасообузда жана ошондой эле арак ичкенде уйку бези аябай жабыркайт, чылым чегүү жана ошондой эле дары дармектерди туура эмес ичүү, жана ошондой эле өт жолдорунда проблема болсо, кандай проблема, мисалы үчүн таш пайда болуусу, өт жолдорунун сезгениши, боордун, өттүн туура эмес иштеши дагы уйку безинин жабыркашына алып келет. Уйку безинин жабыркоосунда кандай клиникалык белгилер болот? Ошо курсактын үстүңкү бөлүгү оорутат, жана ошондой эле ошо ашказандын тушу оң кабырганын асты же болбосо сол кабырганын асты оорутат. Уйку бези өзү 3 бөлүктөн турат. Башы, денеси, куйрукчасы кайсы тарабы жабыркаса ошол жерде оору пайда болот. Анан көбүнчө учурда опоясывающий боль деген түшүнүк бар. Бул курсактын үстүңкү бөлүгүнүн оорусу, ал оору болсо ошо белге да курчап берет. Оору аябай уйку бези ооруганда катуу болот. Көбүнчөсү ошо уйку безинин оорусу майлуу тамактан кийин, ачуу тамактан кийин, тойлордон кийин же алкоголдук ичимдик ичкенден кийин көбүнчө болот. Жана ошондой эле ич өтүү болот. Ичи 4 жолдон 6 жолу жана андан ашык өтүшү мүмкүн. Заңдын өңү өзгөрөт, жыты өзгөрөт жана ошондой эле майлуу болуп калат да. Майлуу болгонун кантип билсеңиздер болот, ошо унитазда жууганда жакшы кетпейт. Жана ошондой эле жүрөк айлануу, кусуу болушу мүмкүн. Жана адам салмак таштап жиберет, салмагы азайып кетет. Арыктоосу, бат чарчоосу, алсыроосу ошонун баардыгы тең уйку безинин симптомдору болуп саналат. Эгерде ошо сиздердин уйку безиңиздер оорутуп жаткан болсо, ичиңиздер өтүп токтобой жаткан болсо, общий анализ крови тапшырсаңыздар болот, жана ошондой эле атайын ферменттерди көрө турган кандын топтому бар, ошону тапшырсаңыздар болот, жана ошондой эле заң тапшырылат атайын. Ошол заңда эрибей калган майлар, крахмалдар, мышечный волокна ошолор изделишет, жана ошондой эле УЗИ аркылуу басылат. Сиздерге менен кеңеш, эгерде уйку безиңиз көптөн бери жабыркап жүргөн болсо, аны текшертип, убагында дарылатып, диетаны туура кармап, образ жизни жашооңузду өзгөртүп койсоңуз, кийин бул оору өрчүшүп кетиши мүмкүн. Анткени уйку бези аябай капризный орган, ал башка органдарга окшоп, мисалы үчүн боорго окшоп чыдамкай эмес. Ал болсо ошо тотальное поражениеден коюп, ошо ферменттери өзүн жеп аутолизиске чейин алып келет да. Ошол себептен уйку безиңизди оорутуп жабыркап жаткан болсо, же болбосо өнөкөттүү уйку безинин жабыркоосу бар болгон болсо, убагында кайрылып дарыланганыңыз жакшы. Анткени себеби кийин сиз сахардын диабет менен да жабыркап калышыңыз мүмкүн.